Келиңиз, кириңиз тесттен, кандай, жаксызбы? Жакшы, жакшы. Өзү кандайсың? Кандай жатасың? Жакшы, буюрса. Элем жакшыбы? Жакшы, баары. Сен кандайсың? Жумуштар кандай? Жакшы, буюрса, тесттен. Жаңылык деле жок. Чай коюйун, анда чай үстүндө сүйлөшөлү. Ии, тесттер. Анан, сизде эмне жаңылык? Жаңылык деле жок, бизде эле жумуш жүрөт. Жумуп кетти. Ой, эстек болгон жок эстек. Биздин чайны өз өзүн тасылдай берет. Өткөн өзүн өзүн тасылдай берет. Өткөн өзүн Жакку хлордун суусунан ичип моун тарсылдатпай фильтр койдурбайсыңарбы? Ожесте өткөндө келишкен 80 миң деп, кымбат болот пай? Ой, алар кымбат айтып берет экен. Биз Aqualine компаниясынан 18 миң сомго 4 ай расрушка койдурбадык пай? 18 миң сомгобу? Ооба, чалат экенсиң, анан бат эле келишет экен, установкасын кылып кетишет экен. Таптаза суусун ичип калат экенсиң. Аа, жакшы экен анда жерде. Биз да койдуралы. Тарсылдаган чайниктерден кутулгула, Aqualine'ga чалгыла.